номер экинчи неврология бөлүмүндө ковид менен түштү деген бейтаптардын фамилиясы оору таржымалы кайсыл жерде кандай анализ өткөнү баардыгы учурунда кошумча дептерге жазылып турган пневмония басаңдагандан кийин адистер ал маалыматтарга бир кайрылып өлүмгө алып келген себептерди дагы бир текшерип чыкты жыйынтыгында бейтаптардын бир тобу акыркы сапарына коронавирустан эмес жүрөк оорусунан улам көтөрө албай аттанганы айкын болгонинсульт илдети менен акыркы айларда бул жерге жүз элүү адам кайрылган алардын 3 бирине пневмония дагы жабышкан жыйынтыгында 14 адам өмүр менен кош айтышкан анализ кылып көргөндөн кийин адистер бул жерде өлүмдүн саны көбөйгөн эмес деп жыйынтык чыгарышкан бул бөлүмдө жыл сайын жетиден 15 ке чейин адам көз жумат деп көрсөтүлгөн когда пик был да бул жакка кайрылган бейтаптардын саны да окшош пневмония күчөп жаткан учурда 140 кырк адам кайрылган экен алардын элүүсү өпкөсү кагынгандар болчу биз алардын негизги оорусу эмес башка коштой келген оорусу боюнча бактериалдык пневмония деп дарыладык Мұрда коронавирустан ұлам көз жүмді деп жалпы статистикаға керіп қалған сан қайрадан оңды олды. бардык учурлар қаралып, талданып шыққан ранее статистика учитывала мурда пчр анализинде коронавирус бар экени анык болсо эле биз ошондон көз жумду дегенбиз бирок коронавируска чалдыккан адамдын баардыгы эле өмүр менен кош айтыша бербейт да биз ошондой эле ооруканадан көз жумган учурларды өткөн жылдагысын жана быйылкысын салыштырып көрдүк ашыкча айырмаланган учурларды байкаган жокпуз эгерде көз жумган учурлар көп болуп кетсе анда биз чындап эле коронавирустун таасири чоң болду деп айта элек Еларалық практикада қолданылған езілді өнің жиынтығы менен бейтаптар көз жұмған 437 ұчыр коронавирустан емес деп табылды. 382 ұчыр жүрек оғырларына байланышты болса, 13 бейтап баштағы қан айланы обызылғандан, 10 адам бөрек оғырдан, дағы 32 бейтап башқа оғырлардың кесепетінен ұлам көз жұмған в минздраве была создана специальная комиссия мисалы адам коронавирус менен ооруп жатса бирок аны машина орып кеткен болсо аны коронавирустан каза болды, деп айта албайбыз да лабораториянын анализдерин адам союлуп изилденгенден кейінкі тастыктоону бейтаптын Бейтапты мұрда емнеменен ооруганын таразалап туруп анам бүтім чыгарылды жалпысынан көз жумган учурлардын 29 пайызында өлүмдүн себеби ковидтен деп таанылды жыйынтыгында ушул күнгө чейинки статистика боюнча коронавирустан бир миң адам көз жумду деп айтылып келсе анын 437-сі отуз жетиси башка себептерден улам каза болгону аныкталды миллион адамга эсептей келгенде 167 адам тура келет тариел чуңгулов руслан сабатаров ала тоо